мына жыл айланып мезгил алмашып, окуу жылдыктын эң сонун күндөрүн өткөрүп жатабыз. Артка кылчайсам, кандай гана күндөр өтпөдү. Мен жолу жалынып жалбарсам да, ал күндөрүм эч качан кайтып келбесин эстегенде, көздөн жаштар айланат. Окуучулук күндөр эң бир сонун кез экен. Өз убагында кадырын сезбей өткөрүп жиберет экенбиз. Мына ушинтип мектепти да аякта баратам. Апамдын салган жолугу, кызыл тазыл көйнөгү, нан жыттанган жити көз алдымда. Апам жан дүйнөмдүн ээси. Көп ийгиликтерди, жетишкендиктерди багындыруумда апамдын, мугалимдеримдин жана жакындарымдын салымы чоң.